Күндүн өзөктүү окуяларын камтыган Нарын жаңылыктар маалымат программасы назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Мээнети катуунун тапканы таттуу. Нарын облусунун алыскы айылдарындагы медициналык тейлөөнүн абалы. Мына эки бийлик келгенден бери бүт бары өзгөрүш болуп атпайбы? Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров студенттер менен жолугушуп лекция окуду. Акыркы 2-3 жылдан бери облустук ооруканага заманбап жаңы техникалар келип, дарыгерлердин ишине жана бейтаптардын сакайуусуна шарттар түзүлүүдө. Элге аябай эле жакшы, условиясы жакшы, акчасы арзан. Бишкекте Кыргыз Республикасынын жана Кытай Эл Республикасынын ишкерлеринен Кыргызстан, Кытай, Синдзян, Уйгур автономдуу районунун бизнес форуму өттү. Ишкерлердин форумуна министрлер кабинетинин төрагасынын орбасары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Бакыт Төрөбаев жана Кытай Эл Республикасынын Синдзян, Уйгур автономдуу районунун элдик өкмөтүнүн төрагасы Эркин Тунияз катышты. Анда эки өлкөнүн экономикасына салым кошкон ишкерлер үчүн бизнесмендерге ыңгайлуу шарттарды түзүүнүн үстүндө иш алып баруу дайыма улантылар айтылды. Ишкерлер форумдун жүрүшүндө өз тармактары боюнча презентацияларды көрсөтүп, аны менен бирге далилдүү сунуштарды жана инвестициялык долбоорлорду карап чыгышты. Белгилей кетсек, форумга Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга даяр кытайлык 50-дөн ашуун ири компания катышты. Ошондой эле айыл чарба, медицина, билим берүү, санариптик өнүктүрүү, өнөр жай, туризм жана кызмат көрсөтүү тармагында иш алып барган 50-гө жакын жергиликтүү компаниялар болду. Кыргызстан, Кытай бизнес форумунун жыйынтыгында энергетика жана тоо-кен тармагында 1 миллиард 151 миллион доллар суммасындагы 7 документке кол коюлду. Нарын районунда 2024 жылга карата айдап себүүнүн болжолдуу бардык айдалуучу дан эгини 5699 гектарды түзөдү. Мунун ичинен буудай 1146 гектар, арпа 4553 гектар, сафлор 20, жүгөрү 130 гектарга, картошка 671 гектарга, жашылча 107 гектар жерге эгилет. Аймактагы айдап себүү иштери үчүн 480 870 литр күйүүчү май керектеле турган болсо, колдо бары 72% түзөдү. Мындан сырткары мамлекеттик материалдык резервтер фонду со тарабынан Нарын районуна баасы 65 сомдон 105 000 литр солярка бөлүнүп, райондун бардык айыл өкмөттөрүнө айдап себүү түзүмүнө ылайык бөлүштүрүлүп берилди. Айдап себүүгө керектүү техникалардын саны 445, анын ишке жарактоосу 80% түзөт. Мындан сырткары райондун дыйкандарына 60 тонна сулуунун үрөөнү сатылган. Райондо айдап себүү өнүктүгү 10 апрелде башталмакчы. Мамлекет тарабынан кайсы гана тармак болбосун өзгөчө көңүл бурулуп, бир катар жаңы имараттар салынуу менен материалдык техникалык базалары чыңалууда. Алардын катарында калык саламаттыгына кам көргөн медицина тармагында дагы акыркы 2-3 жылдан бери бир топ алдыга жылыштар байкалууда. Облустук ооруканага заманбап жаңы техникалар келип, дарыгерлердин ишин жеңилдетип, бейтаптар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын клиника диагностикалык рентген кабинетине жакында эле жаңы заманбап санарип рентген аппараты келди. Эскисинен өзгөчөлөнүп, дартты даана так аныктайт. Ошондой эле оор акыбалда келген бейтаптарды кыймылдатпай аралыктан башкаруу менен иштегенинде. Аябай жакшы аппаратта мындай тургузганда легкийлерди тартабыз, брюшнойду тартабыз. Анан неме баштарды тартабыз. Батылдам жакшы тартылат, бизге ылайыктуу да тартканыбызга батпат. Ушундай көтөрүп, мындай тургузуп неметкен жок болчу да, а мунку өзгөчөлүү бул аппарат. Сразу тургузса стоя, тартабыз, кайра жаткызабыз. Ушундай да батпат эле иштейбиз. Ал эми нарындыктардын чоң көйгөйү бул компьютердик томография болуп келген. Бул көйгөй дагы чечилип, бир жылдан бери томография иштеп баштады. Учурда 24 саат бою кызмат көрсөтүүдө. Өткөндө келинчегим тарттыргам, белин тарттыргам. Результаты жакшы чыгып келген. Азырда мен өзүм башымы тарттырдым эка. Бишкекке караганда арзан. Элге аябай эле жакшы, условиясы жакшы, акчасы арзан. Бишкекке барып тартылыш үчүн жол ырас болот керек. Убакытың кете, жолдо жүрөсүң такси менен, кайра такси менен келиш керек болот. Баш ооруп, баш тарттырганы барасаң такси менен барып келиш кыйын. 1491 сомдон кайсы любой орган түшсө, баш түшөбү, бел түшөбү, кол түшөбү 1441 сомдон. Рентгенде бир эле сторонасын көрсөтсө, мындан бардык жерин көрсөк болот да. Айлантып көрө алабыз. Өпкөлөрү иштебей, ошол кезде колдонуучу кислород баллон. Бул аябай керек да.
Ушундай эле толуктоолор оорукананын тез жардам бөлүмүндө дагы болууда. Жалпы 15 тез жардам унаасы болсо, анын 4-ү өткөн жылы келген. Буга чейин эски унаалар менен чакырыкка бара жатып бузулуп калып, машакаттуу учурлары арбын болгон. Бузулуп калып, өзүбүз түрткөн учурлар болгон. Эми ба техника деген бузулуп калат да. Азыр деле алар ремонтто бузулуп. Анда эчтеке деле жок. Өз эле убастын өз эле да. А бул бүгүнкү күндө бул жаңы техниканын ичинде атайын укладка деп коет да, сумкалары менен ЭКГ, дефибриллятор, сынык жаракаттарга таккандары, шейни воротниктер бардыгы менен толук келген бул машиналарда. Облустагы бардык ооруканаларга 2-3 жылдан бери акыркы үлгүдөгү жабдыктар арт-артынан келип, өмүр сакчыларынын ишин бир топ жеңилдетүүдө. Мындан тышкары УЗИ аппараты келген, жана бюджеттен өзүбүз жаңы хирургиялык жабдыктар менен камсыз болуп жатабыз. Бул туура аппарат деп коет, бул урологияда колдонулчу хирургиялык аппарат да. Лор стойка алынды, лор стойка бул кулак мурун операциялары, бул жанагындай малоинвазивный деп коет. Ушундай малотравматичный азыркы мындайча айтканда заманбап хирургиялык жана изилдөөчү лор аппарат. Жабдыктар менен катар хирургия менен травматология бөлүмдөрү үчүн 5 миллион сомдон ашык акчага лифт курулду. Ошондой эле эскилиги жеткен имараттардагы жаңыланып, оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Азыркы тапта төрөт бөлүмү 13 миллион сомго капиталдык ремонттон өтүүдө. Нуруз Абылаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары. Сөздүн ачыгын айтканда, Нарын облусунун алыскы айылдарындагы медициналык тейлөө купулга анча толо бербейт. Тиешелүү шарттардын түзүлбөгөндүгүнө кошумча дарыгерлердин жетишсиздиги кырдаалды ого бетер кыйындатат. Ушундан улам элеттеги мындай жагымсыздыкты жоюу жаатында аракеттер жасалууда. Алардан кайтарым кандай? Кийинки материалда. Боюндарда эле болсун, мочо боюнда жокту болсун, жокту. Канча жыл болуп ордон? 43 жылдан бери бийик тоолордун кучагындагы Менкуш элинин саламаттыктарынын сакчылыгындагы Токтобүбү Мадеева күнүнө 3 чакырым аралыкты жөө басып өтүүнү көнүмүш адатка айландырган. Ошого жараша дайыма сергек жана өзүнө жүктөлгөн милдеттерин так аткарат. Аталган аймакта жалгыз айымдар дарыгери болгондуктан жумушу абдан көп. Анысынын акыбетин айтып, энелер дагы, наристелер да аман эсен. Андыктан ага жакында эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери наамынын ыйгарылышы мыйзам ченемдүү көрүнүш. Бирок ал мунусуна эмес, мамлекеттин өткөн кылымдын 50-чү жылдарына курулган өзү эмгектенген эски имараттарды капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүүгө 30 миллион сом чегергендиги көбүрөөк сүйүнтөт. Учурда мына ушул курулуштун 70% аяктап калган. Мына эки бийлик келгенден бери бүт баары өзгөрүш болуп атпайбы? Анан ушул бийлик келгенден бери капитальный ремонтко планга кирип, азыр капитальный ремонттон больницабыз өтүп атат. Абдан жакшы болуп атат, сүйүнүп атабыз. Үмүт чоң. Анткени көрүп атабыз да, баары эле жакшынакай болуп ордордуна келип атат. Жумгал районунун Менкуш калктуу пунктундагы номер 9-чу үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун каттоосунда 3200 бейтап бар. Алардын ден соолуктарына 3 дарыгер жана 16 медайым көз салышат. Эгер айылдын облус, өлкө борборунан алыстыгын жана жолдорунун татаалдыгын эске алсак, бул жерде баарысы шайма-шай болуусу кажет. Дал ушул маанилүү факторго басым жасалуу менен жергиликтүү элде медициналык жактан сапаттуу тейлөөгө камкордуктар көрүлүп, буга чейинки ири көч акырындык менен түзөлүүдө. Негизи өзү 54-чү жылы эксплуатацияга берилген тиги здание да аябай эме чирип калыптыр пулдур. Ошонун баарын алышты. Бүт канализациясынын баарын кайра которуп атышат. Электричествосунун баарын кайра эметип беришти, коюп беришти. Прондун проектиси менен стационардык бөлүмгө жанагы кроваттарды, жумшак инвентарлардын баарын алып келип беришти. Деңиз деңгээлинен 2,5 метр бийиктиктеги Менкушка жаш кадрлардын бирөөсүнүн дагы баргысы жок. Акыркы жолу бул жакка мындан 9 жыл мурун гана бир гана стоматолог келген. Ушул жерде Менкушта иштеп атканыма 9 жыл болду. Бул кесипти аркалаган Рысбек Бекишевтин айтымында Кубаттуу союз кезинде кичи мекенинин телегейи тегиз болгону менен кийинчерээк медициналык тейлөө сазга чөккөн. Башкасына көз жумганда дагы жердештеринин бир тишин жулдуруш үчүн эле 300 чакырым алыстыктагы Бишкекке сапарга чыккандарына чыдап болбойт эле. Андыктан анын өз журтуна кызмат өтөө чечимин чыгарышынын башкы себеби дагы мына ушунда. Врачтар жетишсиз. Врачтар ошо ремонт бүтсө, ошо врачтарды келип иштеп берсе жакшы болмок. Бизге хирург керек биринчи очередь.
Аппараттар керек, жаңа-жаңа бүт эски биздики. Бирок Москва бир күндө курулбаган сымал маселе чет-четинен оң жагына чечиле баштагандыгын таанып кереги жок. Айрыкча бүтүндөй дүйнөнү дүрбөлөңгө салган коронавирус коркунучунан кийин өлкөбүздө ондогон жаңы бейтапканалар жана ооруканалар курулууда. Көп жерлерде больница салынып атат, ремонттон өтүп атышат. Анан бизге деле ошондон берилип атат жакшылыктардан. Биз дагы могу ремонтко сүйүнүп турган кезибиз аябай. Ошо 52-нчи жылдан бери ремонт жок, жерди капитальный ремонтко жасаш кыйын эле да. Нарын облусунда саламаттыкты сактоо жайларын жаңыртуу жана куруу ушуну менен эле токтоп калбайт. Колдогу маалыматтарга таянсак, жыл аягына чейин дагы 7 объектиде тиешелүү жумуштар жасалмакчы. Эгемендүүлүк алгандан бери көңүл сыртында калган эски билим уялардагы жаңылануунун үстүндө акыркы 2 жыл аралыгында эле облуста 20-дан ашуун мектеп менен балабакчалар курулуп, четинен колдонууга берилүүдө. Мыкты шарттарды түзүү менен билим сапатын арттырып, эл аралык талапка жеткирүү башкы максат. Бул жатта көрүлүп жаткан аракеттер кийинки сюжетте айтылат. Жаркыраган жылуу имарат, заманбап жабдуулар, жаңы эмеректер мына ушундай жагымдуу шарттар менен өткөн жылы Нарын облусунда 5 мектеп, 3 балабакча, 2 спорттук зал ишке берилген. Быйылкы жаңы окуу жылында дагы 10 мектеп, 5 балабакча курулуп, күз айларында пайдаланууга берилиши күтүлүүдө. Мындай көрсөткүч көп жылдан бери көңүл сыртында калган авариялык абалдагы билим уялардын жаңырышын шарттады. Нарын облусу боюнча жалпы 144 мектеп бар, булардын ичинен 13 мектеп авариялык абалда болчу. Булардын жетөөсү жанагы мен атап өткөн 10 мектептин ичине кирип атат, бирсе калгандары дагы аракеттер болуп атат. Муну капиталдык курулуш мекемелери тарабынан ишке ашырылып атат бирсе. Негизи ушул окуу жылынын этегине чейин бир топ мектептерибиз пайдаланууга берилет деген үмүттө туруп атабыз. Билим сапат болуш үчүн биринчи материал техникалык база шарт керек, жакшы ыңгайлуу мектеп керек. Анан кийин ар кандай жетиштүү түрдө материал техникалык база керек. Ошон үчүн бул жаңы мектептин пайдаланууга берилгендиги абдан таасири чоң деп ойлойбуз да. Нарын облусу боюнча 144 орто мектепте 60 миңден ашуун окуучу окуп, аларга 5700 мугалим билим тарбия берет. Заман талабына жараша билим берүүнүн сапатын көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, агартуучулардын иш тажрыйбасы жаңыланып, өнүгүүсү үчүн ар тараптан аракеттер көрүлүүдө. Андыктан шартка жараша кызмат кылуу эми мугалимдерден көз каранды. Айлыгыбыз дагы жакшы болуп, кичине эл катары дегендей соода кылып, конокко барып, өзүбүздүн керегибизге профессионалдык керектөөлөрүбүзгө да жаратып жакшы болуп калды буюрса. Бирок эми ал айлыкты алгандан кийин аны акташ керек. Моунча көрдүңүздөр канча балдар турат, ошолордун биз милдетин алып окутуп аткандан кийин өзүбүздүн биринчи эң биринчи мугалимдин билим сапаты жогору болуш керек. Аны үчүн билим берүү министрлиги көп аракеттерди жумшап атат. Семинар тренингдер өтүп атат мугалимдерге. Алардын жанагы Европада, башка чет өлкөлөрдө жакшы жыйынтык берген бир стратегия, методдорду алып келип, бизге колдонуп, мугалимдерди үйрөтүп, окутуп, андан башка дагы вот каражаттар менен дагы бизди камсыз кылып атат да. Билим уялардагы шарттын оңолушу менен мезгилге шайкеш эл аралык талапка ылайык билим берүүгө карата коюлган талаптар дагы жогорулады. Муну менен катар мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн келечекте кесиптик билим алып чыгышына карата көтөрүлүп жаткан демилге дагы заман талабы. 12 жылдык билим берүүгө өтө баштадык. Бул да болсо бул мугалимдерди жанакы бүт дүйнөлүк системага кошулуу, билим берүү системасына кошулууга чоң шарттуулугун атат. Жылардын көпчүлүгү окууну бүткөндөн кийин эч бир иш менен же камсыз болбой, же бир эмнени жазаарын билбей калган көп окуучуларыбыз бар эле мына бүгүнкү күндө. 12 жылдык болсо ошол мектептин эле базасынан бир кесиптерди тандап алууга чогулук мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Анан эгерде ушундай илимдүү билим жака умтула тургандар болсо, ошол багыттарга мына чыга турган жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн турат. Окуучулар мектепте жалпы орто билим алуу менен бирге кошумча кесипке ээ болуп чыгышы алардын андан аркы багытын аныктоого өбөлгө. Анткени өз жөндөмдөрүнө жараша айрымдары билимин улантып кетсе, айрымдары алгачкы кесиби менен эле дароо жумуш менен камсыз болушмакчы. 12 жылдык билимдин арасында ушул кесипке багыттоо бар экени мени сүйүндүрүп жатат. Анткени ушул кесипке кесип тандоо дагы бир чоң көйгөйлүү маселе. Баланын эмнеге шыктуу экенин эрте байкаганга, ата энеге дагы, мугалимге дагы
ошол багытта көбүрөөк билимдерге ээ болуп өз алдынча изденүүгө окуучунун өзүнө дагы абдан пайдасы чоң деп мен бул реформанын аягы абдан жемиштүү болот деп чоң үмүт кылам. Келечек жаштардын колунда, андыктан жаш муундардын билим тарбиялуу болушуна арата жасалып жаткан бүгүнкү аракет эртеңки өнүккөн өлкөнүн болушуна жасалган чоң кадам. Чыпара Садыкказиева, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Жалал-Абадта 1 апрелден баштап метан газы менен жүрүүчү автобустар кайра каттамга чыкты. Белгилүү болгондой газ куючу станцияларынын курулушу аяктап ишке берилди. Аймактагы жагымдуу жаңылык тууралуу кийинки материалда. Şu zaparafkan işke girgendigi ötö çoğ jetişkendik bolup atat. Azimjan Ergeşev жаңы келген автобусту башкарат. Айтымында буга чейин метандын жоктугунан улам убактылуу Өзбекстандан толтурууга туура келип, көйгөй жаралгандан улам 2023 жылдын 20 декабрынан тартып алар иштебей калган. Эми метан газ куюучу жай ишке түшүп, автобустар толугу менен иштей баштады. Мына эми Куда халаса өзүбүздүн заправка бүтүп калды. Эми буйурса бизден дагы башка автобустардан башка дагы техникалар ушу метанга өтүп куюшат деген ойдобуз. Анан ушу Жалал-Абадыбыз өркүндөп өсө берсин. Эл журтубуз тынч болсун. Бекет Сузак районунун шаарга жакын аймагында курулду. Ага себеп Ошуюк Трансказдын негизги линиясы Сузак району менен кесилишкендиктен ушул аймакка курууга туура келген. Ал үчүн 70 сотук жер берилген. Каржы жагынан шаар бийлиги өзбекстандык инвесторлорду тарткан. Метан куючу жайды ишке киргиздик. Бул жайда 10го чукул жаран иш менен камсыз болот. Ал эми күйүүчү май менен жүргөн автобустарга салыштырмалуу бул 2 эсеге арзанга түшөт. Мында бир учурда 8 автоунага метан толтурууга шарт түзүлгөн. Бул эми биздин 50 автобусту эле газ менен камсыздап бербейт. Андан сырткарда биз установка кыла турган газовое оборудование, метан оборудованиясын установка кыла тургандагы тетиктерин алып келгиле жатабыз. Эми биздин Жалал-Абад шаарында өзүбүздүн эле премьерге караган көп техникаларыбыз бар. Бюджетти үнөмдөө максатында алып келип установка кыла турган болсок, биз дагы акча каражатын толук үнөмдөй алабыз да. Учурда абал турукташып, бардык автобустар каттамга чыгып иштеп жатат. Аймактык ирилештирүү жумуштарына байланыштуу шаар аймагында кошумча автобустардын каттамдык линиялары дагы кошулган. Азыркы күнү биз 7 линияны камсыздайбыз. Анын ичинде Тайгараевка 3 линия бар. Чөкөдөбө менен Ырыстан кирген дагы бир линия кошулду. Птицаградды коштук. И 10-чу линияга дагы бир линия кылып Дачаны кошконбуз. Ошондо ошолорду линияларды кыскартып, биз 7 линияга шаар ичинде полный жүргүзөбүз. Эске салсак, Жалал-Абад шаарына 2023 жылдын 26 октябрында метан газы менен жүрө турган 50 автобус өлкө башчысы тарабынан тапшырылган. Эми алардын баары үзгүлтүксүз каттамга түшүп, эл кызматына жарай баштайт. Андан сырткары 10 даана электробус каттамга чыккан. Президенттин маалымат катчысы Аскат Алагөзов Бишкек жылуулук электр борборуна байланыштуу акыркы маалыматтарга карата түшүндүрмө берип, жылуулук электр борборун ири суммадагы каражатка оңдоодон өткөн деген маалымат чындыкка дал келбей тургандыгын билдирди. Анын маалыматына караганда, буга чейин бир катар маалымат каражаттарында Бишкек жылуулук электр борборунун 2 блогун оңдоого 1 миллиард 140 миллион доллар салат деген маалымат тарап, кийинчерээк ал энергетика министрлиги тарабынан жокко чыгарылган. Анык эмес маалыматтын таркатылышына инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин жооптуу кызматкери жол берген. Бул катасы үчүн ал бүгүн кызматынан бошотулду. Бул кызматкердин жалган маалыматты таркатуусунун максаты кандай болгону, бул маалымат менен коомчулукту дүрбөтүүнү көздөгөндөр менен байланышы болгонбу жокпу текшерүү жүргүзүлүп башталды деди ал. Өлкө боюнча башаламан соода түйүндөрүнө рейдтик салык контролдун жүрүшүндө мыйзамсыз жүгүртүүдөн 20 миңден ашык куту тамеки тартып алынды. Рейдтик иш-чаранын жүрүшүндө Берекет Универсал, Аламүдүн, Дордой Моторс, Азиз, Ортосай, Актилек базарларында, мал базарларында акциздельчү продукцияларды мыйзамсыз сатууга бөгөт коюлду. Эскерте кетсек, 1000 даанага чейин акциздик маркасы жок тамеки саткандар үчүн 65 000 сом айып, ал эми 1000ден ашканга 5 эркинен ажыратуу жазасы каралган. Мыйзам бузгандарга карата Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык чаралар көрүлөт. Салык кызматы ишкерлерди акциздик маркасыз тамеки продукциясын сатпоого жана акциздик марканын аныктыгын жана шайкештигин кылдат текшерүүгө чакырат. Тамеки продукцияларын мыйзамсыз сактоону жана сатууну аныктоо боюнча иш-чаралар өлкөнүн бардык аймактарында туруктуу негизде жүргүзүлөт.
Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин студенттери жана профессордук окутуучулар жамааты үчүн меймандык лекциясын окуду. Ал эми бул иш-чарага Ош мамлекеттик университетинин жана Ош техникалык университетинин студенттери онлайн режимде катышты. Министрлер кабинетинин башчысы дүйнөлүк экономикалык тенденциялар, өкмөттүн ишинин артыкчылыктуу багыттары, өлкөдө жүргүзүлүп жаткан реформалар, стратегиялык инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу жана Министрлер кабинетинин 2024 жылга карата пландары тууралуу айтып берди. Китеп менен акылым, китеп менен жакыным. Нарын шаарында жеткинчектерди китеп окууга кызыктыруу үчүн бал тилдөө балдар аянчасында жолгалы долбоору ишке ашып келет. Бул жолу 2 апрель балдар адабиятынын эл аралык күнүнө карата УТРК Нарын телерадиокомпаниясы долбоордун коногу болду. Кичинекей окурмандардын ой максаты аларга арналган майрам туурасында алдыда кененирээк. 10 жаштагы Нуркелди Эрмеков китепкананын эң күчтүү жана активдүү окурманы. Чоңойгондо тартип сакчысы болууну кыялданган жеткинчекке азырынча жомок окуган жагат. Анткени биякта көп китеп бар, көп нерсени билсе болот. Анан бияка күндө эле келем, жомок окуганга көбүнчө келем да. Мага орус неме поэттер неме жомоктор жагат. Нуркелдиге окшогон китепке жакын балдар бүгүн Жумагүл Коңурбаева атындагы китепканага чогулушкан. Балдар адабиятынын эл аралык күнүнө арналган майрамдын башкы коногу УТРК Нарын телерадиокомпаниясынын директору Каныкей Жунусова болду. Балдар менен кызыктуу баарлашуудан соң Өнөрлүү бала аттуу кыргыз эл жомогун окуп берди. Ата, сен мага хандын кызын алып бер деп атасын айтат. Иттин гана баласы деп аушка баласына ачуусу келет. Мен кеммин? Кейпин бул. Сенин кейпин алдагы болсо, хан кантип бизге кызын берет дейт. Жомокту кунт коюп угуп, кайра түшүнгөнүн айтып берген, суроолорго жооп берген зээндүү балдар атайын белектерге дагы ээ болушту. Авышка билип калып, кызын өзүнүн үйүндө жашаган бала экенин билип калып, ага ноктосу менен сатыңыз деп экөө соодалашып, мындай иш-чаралар балдарга өтө жагат. Алгач чакыруу менен келип, китепканадагы кызыктарды көргөн соң, активдүү окурманга айланып калгандары көп. Мисалы, жыл жаңыргандан берки 3 айда кичинекей окурмандардын катталып келип кетүүсүнүн саны 12 миңди түзгөн. Көбүнчө кичирек кезимде көбүнчө жомокторду окугам, чоңойгон сайын өзүмдүн китеп окуу деңгээлимди да чоңойттум. Азырынча мен мага жаккан бир чыгарманы окугам, Американын акын жазуучусу жазган экен Таш жүрөк деген. Мага жомок окуп бергени жакты эженин. Дагы белек бергени, суроолорду бергени жакты мага. Мен китепканага сабагымдан башогондо келип турам. Китепкананын эң улуу курактагы окурманы 82 жаштагы Төлөгөн Ашыралиев. Карыя балдарды китеп майрамы менен куттуктап, бул куттуу жайга жакын жүрүүнүн өзү эле мыкты келечек ээлеринин көп экенинен кабар берерин айтып кубанды. Жакшынакай жомокторду окуйт, ошондон таасир алат. Мына ушундай жакшы идеялык жагы да бар, тарбиялык жагы да бар. Патриоттук тарбия алат, гумандуу болот, өлкөгө өзүнүн салым кошчун умтулат, жаман эмне экенин, жакшы эмне экенин бүт баамдап билет. Шаардагы бардык мектептерде өткөрүп жатабыз. Ошондой эле улуу элдин толук элдин улуу мурасы деп аталган долбоор менен Нарын шаарындагы бардык бала бакчада болуп көчмө китепканаларды жеринде уюштуруп алардын дүйнө таанымын өнүктүрүүгө, сүйлөө речин өстүрүүгө, кыргыз тилин өнүктүрүүгө, китепке болгон мамилесин жакшыртууга аракеттерди көрүп жатабыз. Учурда аталган китепкана жамааты кичине окурмандарынын кызыгуусун арттыруу максатында жомоктор мунарасына саякат, бал тилдүү балдар аянчасынан жолугалы долбоорлордон сырткары көчмө китепкана ишмердигин колго алышууда. Учурда бул жайда 70 миңден ашуун китеп бар болсо, анын 30% балдарга арналган
dastürdü, adabiyat tursun degen, sizdin de bizdin de bakşas güldöp tursun degen çakırıqta aytıp. Лариса Калдыбаева, Нурсултан Болотбек уулу, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын облусунда Соңкөл балык мамлекеттик ишканасын ачуу аракети көрүлүп жатат. Анын ишке кириши менен 300 тоннага чейин балык өндүрүлүп экспорттоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошондой эле жергиликтүү балык чарбалардын көбөйүшүнө шарт түзөт. Мындан улам Теңиртөөлүктөр дагы чарбачылыктын ушул түрүнө кызыгышууда. Кененирээк кийинки материалда. Биз азыр мына ушул Аракөл айылындагы Чыңгыз Кайдулатовтун чакан балык чарбасында турабыз. Бул жерде 6 бассейнде дээрлик 15 тоннага жакын балыктар багылып жатат. Ал эми мына ушул чакан чарбадагы балыктарга салынуучу чабактар үчүн атайын артта инкубациялык цех курулуп жатат. Кочкор районунун Аракөл айылынын тургуну Чыңгыз Кайдулатов акыркы бир жылдан бери чакан балык чарбасын иштетип, аздыр көптүр киреше таап жатат. Чарбанын ачылганына аз убакыт болсо дагы, андагы 6 бассейнде 15 тоннага жакын балык багылууда. Ага жараша маал-маал менен берилүүчү тамагы да арзанга турбайт. Бул жерде радужный форель деп коет, 6 бассейн бар, пока алгачкы. Буюрса эми мындан да чоңойуп кеңейтели деген ой бар. Радужный форель. Бул жерде где-то бир 10-15 тоннадай бар. Сатканыбыз бул жергиликтүү айыл тургундарына эле сатып атабыз. Баягы келип алып кетип атышат. Анан эми негизи ойдо экспортко чыгаралы деген ой бар. Көлөмдөсү көзгө урунган бул балыктар алыскы Европадан чабак болуп алынып келинген. Убакыттын өтүшү менен чоңоюп чарба ээси өз кардарларын таап баштады. Жергиликтүүлөрдүн басымдуусу балыктарды ушул чарбадан алышкандыктан суроо талап жогору. Бассейн баягы ванна деп коет эми, баягы инкубационный аппараттан чыккандан кийин ушуларга салынат. Бул жерге суу подача болуп турат. Анан арткан суу мамундан чыгып кетип турат. Мындан сырткары чабак чыгаруучу инкубатордук цех да курулуп жатат. Эгер ал ишке кирсе, айрым убаракерчиликтер артта калат. Малекту бөлөк жерден ар кандай малектер келип калат. Анан ошого байланыштуу икраны Европадан заказ берип, өзүбүз бул жерде малек чыгарганга. Бул инкубационный цех эми быйыл жаңы салып атабыз. Пока өзүбүзгө эле ылайыкталган 100 миң икрага, 100 миң малекко ылайыкталып салынат. 90-95% бүтүп калды. Инкубационный аппараттар Турциянын аппараттары. Калгандарын өзүбүз колубуз менен эле жасадык. Аталган балык чарбада учурда 2 жумушчу эмгектенет. Келген кардарларга балыктарды суудан алып берип, аны менен катар инкубациялык цехти куруп жатышат. Жакынкы аралыкта ишке берилип, чабактар өндүрүлүп баштамакчы. 3 мал балык атамак бермей, азырынча булар салынып атат. Муну деле ар кайсы жактан көрүп келип эле жазып атабыз. Токмоктон жана балык чарбалардан көрүп келип, анча-мунча билгендерден совет алып, анан бияка келип кетип атат. Жанакы билгендер мындай жаза кыла, мындай жаза кыла деп көрсөтүп кетип атат. Акыркы мезгилде балык өстүрүүгө кызыккандардын саны арбып барат. Мал асроого караганда түйшүгү аз жана кирешеси жакшы болгондон улам болгону чарба ээлери балык кармоонун сырларын жакшы өздөштүрүүлөрү керек. Жазгул Усубалиева, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Кочкор району. Нарында күнөсканы иштетүү жанданды. Нарын шаарынын тургуну Калайкул Ысыралиев күнөсканасына бул жазда жаңы көчөттөрдү олтургузууда. Буга чейин жүзүм, кызыл калемпир, бадыраң өстүрүп жакшы түшүм алган багбан бул жолу күнөсканасын маленанын крокус деп аталган түрүнүн көчөттөрү менен дагы толуктады. 74 жаштагы эмгек ардагеринин чакан чарбасын Жаркын Айкүл Ташыр кызы көрүп келген. Эми ушунуп турат деген буга деген суу куябыз. Калайкул Ысыралиев дээрлик 10 жылдан ашык убакыттан бери күнөсканы иштетип келет. Багбанчылыктын сырын жакшы өздөштүргөн дыйкан чакан күнөсканасына жаз алды менен помидор, бадыраң, жусай, жүзүм жана биринчи жолу малинанын крокс түрүнүн көчөтүн отургузууда. Колубуздан келген жашыл жемиштерди өстүрүп, ушу элге, Нарын шаарына деген элге, райондун элдерине тартуулап келет алабыз. Алар эмнелер? Алар помидор өстүрөбүз, бадыраң өстүрөбүз. Жүзүм өстүрөбүз, гүлдөрдүн түрлөрүн өстүрөбүз, эжевика алып келип отургузуп атабыз. Эжевика дегенибиз бул малинанын жанагы кара малина, чоңдугу деген ширенке деп болгон, ошонун жакшы крокс деген сортунан алып келип отургузганбыз. Мынакей жаңы отургуздук, буюрса ушулардан жакшы түшүм берет экен.
Biz de oylanıyorsa, kaysı produksiya, kaysı jemiş ötümdü. Uzunu 20, turası 6 metrde tüzgün müna bul Güneskanada roza gülünün bir neçe türünde geziktirse bolat. Bağbandın koruosunda malinanın talana türü de 3 yıldan beri tüşün berip çatat. Bat köyüp mümesi dandu gelgendikten, çakan ayanttan ile 2 tonnağa çeyin tüşüm aluda. Müna bul kıyıştırılıp koyulgan, bıltır kıyıştırılıp dayatılgan roza gülünün göçötleri. Oşul göçötlerde oturuz için bana bıldır tamırlagan, bunu da gene hazır alganbız. Bana suğa 3 günü bana çılap koyganbız. Bana suğu bu üzerine çeyin su git. Ana bana o başların degen murun kınabilir merke yesip çalağız. Bala gezinen emgekke bışkan kağırmanıız Güneskana iştetkenden sırtkarı mal çarvaçılık mende alektenet. Al Araşan parodasındağı koylordu göğütüğünün de hareketinde. Mal asıldığılığın arttırıp sandan sabatka mani bergen kaharmanımız bul kozlarga mal malı menen atayın dayardalgan jemin berip kam görüt. Biz degen jaŋsılı Güneskana menen karap turbayız. Ошону менен бирдикте бирдейле параллельно mal çarbasında өнүктүрүү атабыз да. Mal çarbasında süt bağıtında hazır degen sandan sapatka da süt bağıtın oylar bağıtsat et bağıtında salmaktı. Bir etrafa niyet bağıtında koyulur da olacak. Buna bu biz degen oşoluk mamının nevete biz degen Araşan koyunan degen ondu. Satıp gelgenmiş bir koç koruminin. Oşo 2 yıldan beri oşolurda buna ki. Araşan degen kozlardan alatas. Buna bu Araşan kozuga degen 4 gün 5 gün bulgun buna ki koç kor. Buna uşunu degen hazır degen kızıgıp uşu sineke büsü bir cümelik kezinde. Yemazı süt emat etti. Bir 15 günden gün çöp karlaşıp kalganda 5000 somga 6000 somga satın istep kızıkkandar var. Akçadan sırtkardı bul degen din soyluk ayın paydalı da. 30 yıldan aşuğun buğaltırlık gesipte arkalağan kaarmanımız bul kızıktuğu çarbasın ardaktuğu es aluğa çıkkandan giyin gana baştağan. Hareketi göpçülükü ülgü olgun kaarman iyilik jaratuğa eç kaçan geç bulbosun işiminen dal dep kelet. Jarkınay Kurtaşır kızı Nursultan Bolotbekov Mirzat Mutalipova Narın jaŋlıktarı. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. УТРК Нарын жаңылыктарын жана башка программаларын сиздер социалдык тармактардагы Facebook жана Instagram'дагы УТРК Нарын, ал эми YouTube каналынан УТРК Нарын деп таап окуп көрсөңүздөр болот. Саламатта калыңыздар.